Toyota dedin bile, na Toyota. Sportivni dedin bile, na sportivni. Azichet dedin, na azichken alıp geldim. Daha kanday gerek sağ. Bunun sveti degen rozu uy bolup atpaybı? Sen emne? Men uşul maçtan ayda айтып турасың? Айда басаң анда түртө ал, брат. Кыскасы алсаң ал, албасаң по-любому акчасын бербейм. Кандай акчасын бербейм? Birinci ereje. Maşınanı alarda öngün karap jürgü. Алейкум ассалам. Алейкум ассалам. Эне тиги шумкардагы баягысын деген баштады. Шумкар иштеп Үй сайдык, үй сайдык. Болду эки жак айдалган эле жок. Ан муну эркектердин баары карай берет да. Ан жездешке кызганып, эжешканы. Сени карап атат, сени карап атат деп. А так кежешкан деле кызганнай кеделе кебетеси жок. Ошо байка. Кайсы жылкы машина? 2014 байка. Эмне экен, чирик жок экен, э? Жок. Канча болот баасын берер жерим? 21 негизи өзү кымбат турат. Срочно. Окончательно, красная цена. 21 байка. Мындай кылбайлы анда. 21150 берейин, алып кете берейин сразу эле. Сен кое турчу, сүйлөшүп атпаймынбы мен? 21300. Сүйлөшкөндө нотариуста отурдук беле. 21500 берейин, брат, алып кетейин эми. 21700 келе болду. Болду байка. Сүйлөштүкпү? Сүйлөштүк. Бизде бир эреже бар. Биринчи келген клиентке бериш керек да. Паспорт. Бар, бар. Тезирек оформить өтүп берип коёлан да. Оо, байке, акчаңыз жаңыз келет, э? Мейли, брат, анда. Куш болсун, э, өтүп. Жакшы машина экен. Рахмат. Давай, давай. Айыл. Эй, ништяк болуп кетти, э, бияга? Каяктан ништяк болду? 500 тонн коштодун беле? Эй, бул что-то неуверенный болчумо? Качып кетеби деп. Боле, если делает, то до конца, да? Кемче отурумду бер, делает болсо. Сумма экөз башкача сүйлөшпөдүп. Айтчам. 500 дедин, 500. Ой, шимшик. Дегениң эле башкача да сен. Постоянно ушун тезиң. Мен сат пике. Чоң рахмат. Жана сиз интернеттен сурап калсыз беле көргөн. Ушул машина да, жылы 2011,
Ал жакшы, басын 16 миң отас. 16 миң? Бизде 8 миң бар. Анан 8 миң дагы кредит ала койсок, машинаны алабыз. Эми жаш үй бүлө болсоңар эми. Эми бая силерге улуу байке катары мындай насаат айтып коет элем мындай сунуш кылыпчы. Силер кредит алып, кыйналып, анан төлөп, ызычыгызчы улбай элечи. Андан көрүп, тиякта карабайсыңар 35 Camry бар. Аябай жакшы машина, бышык машина, ошону эле көрбөйсүңөр. Муну ала турган болсоңор кичине кыйналып каласыңар, өзүңөр жаш үй бүлө болсоңор силерге керек эле жок го дейм. Калганды өзгөрүп билесиңер. Бирок мен силерге ошо машинаны сунуштайм да. Я у неё на поводке. Кечиресиңер аз. Моя жизнь у неё в руках. Мындай албай эле. Силер ошо машинаны көрө бербейсиңерби? Мен силерге азыр тияктан бир иним жөнөтөм, артып берет, көргөзүп берет, туп баран, сонун лайкташтырып берет, э? Азыр бол. Сума. Эшкешкичи клиенттер келиптир. Анан жаш үй бүлө экен, кредит алып туруп байкуштар машина алабыз деп алар деп жедирбей байкуштарды алдабай жөнсөт макулбу? Жедирбей эле сатам. Шеф чалып атабы? Начи сен үйлөнгөндү көрөсүз шеф. Салам алейкум. Кадайсыңар? Байкам жөнөттү эле саңыз. Машинаны карап берип койчу деп. Оо, машина карап жүргөнбүз алайын деп. Кредит дейби? Кредитке кичине акча алып келиш керек. Туура эле, алыш керек. Эми силер жаш да, братан, жаш болгондо жашта эле машина айдаш керек, сөздүн ачыгычы. Мындайды алып алсаңар анан башты ооруп баштайт да. Ошол эле акча кайра эле кетип калат да, короче, ошол акчачы. Ошон үчүн жакшы эле машина алгыла, как раз жеңеше да сүйүнүп калат. Балким башка машинадан көрүп төрөбү. Эми караганга чейин кутулуп коесуңар дагы жаш кезде ойноп күлүш керек, жыргаш керек, туурабы? Жакшы машина айдаш керек, үйлөнүпсүңөр, отко чыкыруулар болот. Балаңар төрөлөт, садикке барасыңар, ал деле бала деле эметет да эми кичине сүйүнөт да, атам жакшы машина менен келди. Жүрөсү байка көрсөтөйүнбү? Көрөйлү анда жакшы машиналарыңар болсо. Так, 9000 айбек карыз. Плюс. Тиги болсо. Канча 10000 болуп калабы? 10000. 10000ге жеберсе. Эмне эсептеп атасыз? Мына карыздар да. Эмне саттың да? Сиздин битте сөз бизге катта майрам кылат. Разы болуп кетишти? Ооба, разы болушту. Кетип атышат го дейм. Чоң рахмат! Койбойсуңбу эми шуңкар? Койбойсуңбу? Эми могу кабриолетти сатып алдым тигилерге. Эмне болмок эле азап? Кандай эмне болмок эле? Мен сага түшүндүрүп айттым го. Жакшы үй бүлө экен, кредит алышып туруп байкуштар. Аялдын боюнда бар экен, булар эми кыйналбасын деп арзаныраак десем сен тигин жедирип салыптың байкуштаргачы. Ой, жедирбей эле тинем, нормальный эми кредит болсо кутулат да караганга чейин. Азыр эми нормальный машина алып алсын деп атам да, анан тиги эски машинаны алып алып анан жүрсүн кайра кредит алып жазатам деп. Токтотчу дегендериңди. Мен сага алдабай сат деп айтып атпаймынбы, чуңар түшүндүрүп атпаймынбы, байкуштар жөн эле коюп кетпеңер эми жедирип. Кандай алдың? Мен сага эстетейин да эми. Эстеткиле? Ну, кечо жакында эле сен калып айтканы. Спойлер родной. Бул негизи Тайка майдачы да, Тайка машинасы. Ля-ля, кукла, уф-уф, тал-тал. Я тебе серьезно говорю, братан. Только что с автомойки вышел. Состояние? Аль-хамду-лилля идеал. Ошо өзүң көргөндөй машина зыңк. Гаражда эле жатчы, эч ким айдачы эмес. Папашкам папашкасы айдап калчу. Точнее, чоң атам. Ошо мен анда санда карточка чыгып койчумун да, калп айтпайын. Зыңк машина. Аз чаң басып жатат, кичине жуунуп коюш керек, идеал болуп калат. Өзүңө да окшош экен, сен да бирке жуунуп койсоң. Тамаша. Жакшылыктар кайда эми? Аябай кыш машинаны саткым келбей атканда айла жок эле сатып атам. Ийгилик. Кана. Машинаң нормальный жүрөт дедиң эле го, жарым үзүлүп калды го. Эмне болду? Эми мен сага жүрөт деп гарант бердимби эле? Же үзүлөт деп гарант бер. Айткан жокмун да мен үзүлөт деп. Давай, отурчу. Нерсе кашайт да. Алдыңбы, алдың да, эмне болуп атасың? Давай кет. Анан эмне сычылап сатайынбы? А мен кантип сатаптым? Через что, честный болуп. Ошол жазайын. Негизи бул машина сүйүлгөн, мордасынын баары бүт. Шпаклёвка бирок аябай жакшы красетилген да. Негизи бул машинаны перекет кылышыптыр. Анан астыда аябай чирик болчу экен, анысында укмуш жазап койду, билинбейт такырчы. Же мен жугуштуу болуп атпайбы шуңкар? А сен болсо мына канча машина саттың, же жугуп атпайт, же эчтеке болбойт, жыргаганын көрө элекпи мен сенин, шуңкар, чын?
Çoğut. Anda barına ayıp çıkla anda. Deyip başta dedi, çoğunlardan beri ayıp çıkla. Cedir bögüle, bulcaş oda cedir bögüle edip. Kırgızstan'ın cedir bögüle edip. Kırgızstan bari cedir et az, bari o şey de okat kılat. Anıp bizek düzeyine çok okat kalabeyiz. Emeyelim, alar cedirse cedir versin. Sistem hoşunda, yaşı hoşunda iken. Yoktuğun sen anda yolu bu da. Sen taza olsun, men taza olsun, kolum taza olup. Sen taza ol da. Sen başkalar da ayıp özün de bil de. E bir karım maydın, bir karım maydın, bir kumalak çirtettiğinde senin ayına büt berküp şimdi var, zaman görmüyorsun. Neli taza mazanan, kumalak anan, neli filosof oluruz? Yo, ben sana ağa atarım da. Kim, mazal peki siz özünüz tükün sat öyleyim, ben özünüz tükün sat öyleyim. E şunkar, bir balaya olup görüyorsun bu, cöm olmayıp, bir ben alda otasın, bu yaşlılık beni büt büt de. Kayra sağa gelip, bir başına bir balaya olup, mesela eski ette tam. Mazan peki, şunkar peki andas? Çakşı. Çakşı andas yapıyoruz. Bari çakşılı yok? Cöyle, normalde. Aha, bir salıp geldin, cöyle. Jürüyorum da ceyli, cedir geç. Bismillah, ceyli anda. Ya alıp koy çişim karmağın suretini. Lan ne oldu? Kanday mı ne oldu? Stethem ökoğun suretini, jaynap kettim ayakmarlı ökoğun. Ce bunu photoshop'un jakşıla okşastırıp koy, ceranka salıp koy da. Ne oldu asa zottırka, eştek olmayı da mı jakşı görgen aktörüm? Çistin suretlerine bir demedi otan mı? Мен рамкада сон жашнакай болду турбай мен. Каякта 10 автоматты карма болуп, спецназдын формасыны жок. Э, кайда 10 автомат? Мен службадагы сүрөттөр бул. Спецназда службалган керек болсо. Спецназ? О. Лелипуттардын спецназдарында бул. Шылдыңдайсыңбы жигиттер? Ал жакта жалаң серьёзный жигиттер биз тоонун чокусуна тоо таштарга шылдан болуп чуркап чыкчыпсы. Оо, теле эмелерди, понилерди мен алып. Шунка шишегин толгон экен э. Баяда сабап койуш керек ошот сен. Жер мен реваншты калып атасың. Сабап. Азан пайке шуңкар беке болду эми. Мусти эмеспи? Жаштар ушундай сен. А мына документтер да уже даяр болуп калды. Мен сүрөттөрдү уже жөнөтүп жактыбы жанагы бала? Жоо, Азамат беке башка жөнөтпөй эле койгулачы, э? Эч кимси жаккан жок. Кандай жаккан жок? Жарым жылдан бери эле балдардын сүрөттөрүн жөнөтүп атасың, бир өзүн да жактырбайсың го? Мен өзүм эле балдар менен таанышып, сүйлөшүп, көйгөйтөм да эми. Өзүм жактырган балады укпайсың, сен өзүң жактырган баланы табыш кыйын азыр. Азыр жалаң аферисттер көп бул жашоодо. Алда башың айландырып кететчи. Өзүн таап берейин одон ошону. Ия, аферисти мен кара атасың. Эмне эле бакшы кызды кыйнап атасың? Тиет да эми бир күнү жакшы бала чыгат. Айтат ал бала, тиесиңби тием, аласың алам, төрөйсүң төрөйм, кетти да болду да. Сен келишпечи? Келишпей отур. Сага эч ким айрылган жок. Я у неё на поводке. Моя жизнь у неё в руке. Жең чалып атасың. Алып койбойсуңбу? Алып койм артык. Дегеле калса деп койот ака. Жеңеше чалганда титирейсиз го бирок ана. Күрөшкө жыртык таппай. Эмне болду сага? Эмне болду? Иштеп болгон жок эми, коркконумдан айтып атам да. Мен коркпойм, коркпойм, мен сыйлайм ал киши. А, тура, тура. Ал менин аялым, балдарымдын апасы, жакындары төрөдү. Тура. Туркумдо кетти 40-чы чарайын деп. Ана муну алып келип бер, тигин алып келип бер деп отуруп, түрөгөнүн кыйын да ал киши. Сыйлаш келип таялды. Тура, тура. Энеңди кандай сыйласаң болот? Аялыңды осуна сыйлаш. Болдуңбу сен? Умай жөнүнө тамашалап койсоң. Тура деп кел, тура. Сага коркот, коркпойм мен. Оправдайсыз деп койсоң болду, болду, болду. Жөн мен тигин жетишип келейин деп отам. Тура, тура, тура. Сен юу эртерээк бар макулбу? Муштарың бүтүр юу эртерээк бар? Сен мяк бул. Автосалон жаап нормалдуу чык. Жеңиш ага кеттим. Хорошо. Эмемиз. Давай. Мына жумуштан чыктым азыр барып калам. Ой, азыр магазин ачык болсо любой эле магазинге кире болом да жолдончу. Жетчем, жетчем, коркпочу азыр. Братанын көзүнчө повод бербейсиң го алтын. Сен деле повод бербейсиң го? Кайсы балдар таап берип атат анан байке? Шумкар, сен качан эле айтам деп айта элексиңби дагы эле? Убактысы келгенде айтам дейм, иштеп атпайбызбы ошого? Той беребиз, аз калды, алып кетем, сени сөйкө салып алып кетем. Эмне деп айтайын эми азыр? Эми Шумкар, ошентип жүрө элек.
Айтсаң айт, алсаң ал. Албасаң анда мен иштейин. Жумуш көп. Иште, иште. Салам алейкум. Сан. Не сатканы бу, брат? Бияк иштейсиңби? Атың ким болот? Шумкар. Шумкар, э? Брат, мындай тема да. Машинаны сатыш керек болот. Бул машина өзү братандыкы бар Россияда да. Эми бүтүн өлкөдө билесиң да, кыйынчылык кошуң үчүн сатыш керек болот. Бул машинанын акчасын сразу Москвага жөрүш керек да бүгүн түнү. Ошондо доверенность жазып бере албайбы? Жок, эми бирок аны чечип кое бересиң да эми өзүң деле. Мен гарант болуп берем өзүм сага. Точно гарант болуп бересиңби? Ого. Эми по сути мен деле риск айтып атам да, брат. Канча сурап атасың негизи? Машина өзү 2011 жылкы. Базарларда 7-8 болду. Срочно болгондуктан сага 6 берейин, брат. Давай 4 кылалы. Мынал. Сага эмес, мага эмес. А так муну карабай эле алып атам, достук. Давай. 2. Кандай 2? Жаңы 4 көрсөтпөйбү көз? Макул, давай. Чечебиз азыр. Сага көрсө жүрө. Мен бул кайрылап түшүп калат го я. Аны чаптап салганчы бирдемени. Чаптап койбойт белең, ошого да жарабайсың го Шумкар. Эмне эле настроениеңди түшүрүп атасың, Майпер? Жөнчө эми ар сонун болуп атпайбы? Шумкар, эмнеге Азамат экеме айткан жоксуң? Эми айтам дебедим эми алтын. Эми келсин, айтам алтын. Качан айтабыз? Айтабыз. Мына үйлөнүп атабыз деп мен эркекче айтам. Эртең бир сүгүнү айтам. Эртең бир сүгүнү же дагы бир жылдан кийинби? Айпер, койчу эми бир жыл эртең бирсүн айтам деп койчу. Койчу эми алтын тарма. Сен үчүн эле жүрөм го эми. Болду сен тармачам, сен жакшы көрөм да, сенин настроенияң көрүп. Эми макул, эмне кылдым, эмне келдим? Бир нерсе болгондо келип калчу элең го. Кандай бир нерсе керек болгон? Сенин настроенияң деле ойлоп келип атамбы? Эки билет алып койдум. Киного? Шумкар, кебетемди көрдүң беле, ошону ушинтип кантип бармак элем? Сонун эле болуп турат кебетең, эмне үйгө алып келебиз, башка кийим келсе. Перевозчик жети. Кайра стетханбы? Эмне болмок эле? Шумкар, эми биринчи честен бери бара атпайбызбы? Уже баарын билип калдым, кайра мушташат, турушат, кайра стеткам крутой болуп чыгат. Каякта крутой? Уже неинтересно болуп калды. Мунусунда чач өсөт экен стеткам. Чач өсөт экен. Мандан дальше гуляйт деп тамак ичип келели. Сейилдим. Макул. Ты эшикте бир врач келип турма, доверенность жазып калчы мага. Тиги Россиядан бир врачкасы келип тур, бирөөнүчү. Болбойтту Шумкар, эси жок болбой калат да. Кандай болбой калат? Эми болдуруп койчу Айпер, пожалуйста. Мыйзам боюнча болбойт Шумкар, анын бизди келип соттоп кетсинби? Жок, сен уксаң тиги. Эми Айпер просто эме болуп атпайбы? Тиги байкеси деген кыйналып атты Россияданчы. Аны сөз бүтүрүп берип койчу, аны деле түшүнүп койду эми кыргыз жарандарыбызды. Как раз эртең Азамат байкеге айтам, машинаны алсак свадьбабыз эртөөдө. Макул анда. Ошону бирдеме кылсаң э? Коркпой, эмне коркосуң? Эртең Азамат байкеге да жолугуп калсам да. Унчукпай эле койбу Азамат байке, э? Айтпай эле коеюнбу? Айтпа. Досүкүлө, кайсы машина менен кетесиң? Те БМВ менен кетем го дейм, брат. Мен тээт Лексус менен кетем. Леха менен мен. О, братан. Может, светтерди өчүрүп, эшикти жаап, маршрутка токтоп кала электердер кеттиле макулбу? Маршрутка? Силерчи? Мен Айпер узатып коеюн эле. Жеңеш аны, братан. Нормально шарт этип койдуңуз, э? Сен каяктан билесиң анын Жеңеш экенин? Онун братан баары эле билет да, э? Оо, баары эле билет. Бүт эле билет. Азамат байке да билеби? Жок. Жок, Азамат байкеден башка бүт билет бирок. Башка билсе да Азамат байке билбесин макулбу? Братан, Азамат байке билбесин десеңиз анда биз машина менен кетели эле, э? Я, андай кылалы. Макул, такси менен кеткиле. Элүү сом. Элүү сомбу? Жетет. Братан, болбогондо сиз жана жагадан көрүп атам. Бастырып атайын. Жөн турчу, көлөкөңдү алчы. Декарт Шоу. Маргарита.
Aleyküm selam. Kandaysın Murat? Yaxşı. Maşına sen kö? Ava, menke. Aa, kança aldın hala? 15 kə aldım. 15 kə? Ava. Aa, qımmatalı olsun. Burada mı biz brat aydaçı da mı süzülgən oşo maşına oxşayır? Joq, brat sen almaştırat otuq şeyizin. Almaştırıb elə oşunda. Boy uzun balanı aldın? Joq, boy kiçirək elə. Qaysı maqsad degen mi? Joq, Aybek. Aa, Aybek. Aybek, Aybek tanıyım boy kiçinəki saqalı var, ha? Оо, азана боюн ичинде кел. Ал барты тусалат там машинан тока брат. Ошол ошол окшойт мына. Ошол текшерттим беле? Вот текшерткен машина эркекче брат. Сен жана Айбекти айтып атасыңбы? Сакалчан батпаттан сүйлөгө. Оо, батпаттан сүйлөгө. А, койчай. Эшто сатам десең айткой брат, жети берем мынау. Эшто ойлонуп кор, чехол мехол модуляторлорун алып кал брат, жетиге. Ойлонуп кор брат, а? Хорошо. Шымкар, свадьбамды платье алайын деп атам, карасаң. Ушун жактырдың ба? Ооба, жакпай атабы? Жо, жакты эми. Баасын көрдүң ба? Эптеп машина сатып, оокат кылып, үйлөнүп алалы деп атсак. Кымбатырагынан эмне алды? А, кымбатын деп атасың ба? Нормал эле го, зачем ысырап кылып? Ысырап эмес эле, ал берем, мен төлөп атам го. Аны айтат туугандарын арзан койно кийгизбейт деп. Нормалдуу го. Канча келет сен жактан? Канча киши? Так, ошондо 20 адам болот да. Ооба, 20. Менден 200 адам болсо? 200? Зачем так много? Жүз өлсөн перекупщиктериңби? Кандай перекупщиктериңби? Общий эле досторубуз болот алар. Зато 100 баксты мат келет. Канча сом болот элеми? Кимди чакырабыз ошолорду? Эч ким чакырып эле койбой эле. Атабеков менен Нурлан ачып чакыра алабыз номер азында. Зачем аларды? Азан Пекин бул жерде коет жакшы. Азан Пекин любой жака эле пихайта төрөп кенсиң ал деп. Салондон эле кечке ырдап куурадат койчу ал Нурлан жаттап күтүбү. Эми жакшы ырдасаар дей берсин да. Ой. Эми Нурлан ачып менен Атабеков чакырып эле көп болсо бир ай десе кетет. Анча акчаны кетирип эмне кылабыз? Лучше ага давай Дубайга барып келебиз. Көлдүн ар жагынабы? Точно Дубайдай болгон жерлер да аяк. Başakalı varaz, işte ki salıp geliyiz. Şunkar, karaci, tak mila da. Nesin mila? Kızıyla olup değil. Sen suyum degen mi? Erkekten erkekte hoş gerek ama tete mete kılıyor. Naz, kızıyla olup dedin, başına çıkart. Kalp öyle pakazılığa suyu olup da azmakta. Ну, им бу романтика, да романтика. Не ал романтика? Зато карачы, бунун фантазиясы кандай сонун иштейт. Сеники вообще иштейт экен фантазияң. А мне менин фантазиям жокпу? Меники булардыкын укмуш кылам мен фантазиям. Шынтар, так мило болмагабы? Мына фантазияң иштейт турбайбы? Берчү, шакек бекен мен. А мен тебир турбайбы? Э, брат, официант. О, байке. О, мне мол. Билбейм, байке. Кандай билбейм, мне пиццага тыгырдыңар буманы. Бакшым тиш тушуп калайын деди, кыр жүрүп туржу. Жок, байке, андай болушу мүмкүн эмес, байке. Кандай болушу мүмкүн эмес? Атың ким? Додобай, байке. Давай, додобай. Чакырчы тети кимиңди, админиңди. Байке, чакырып эле болсун, байке. Баарын төлөп биз жабабыз, байке. Точнобу? Сураныч, байке, о. Салбай жүргүлө экинчи моюн шакек. Рахмат, байке, кечирип койсуз. Давай, бата кылып жылы берелчи. Машинабыз жакшы өтүп кетсин. Тоюбуз жакшы өтүп кетсин. Анан бизди көрө албагандар дагы өтүп кетсин. Жүр. Сен чыгарчы, э? Сен бар курсак токко чиркин. Hadi, hadi.
Не анча серьезный сен. Кандай? Жакшы. Жакшы. Kavağını salınca. Yine de gülü atmadı mı? Ha? Kana kana. Kana kana kana. Kana kana kana. Gül gül. Bay bay. Машина гана. Бундай эле айттыңызчы. Ал келин бул кинди мен карта ойноп жүргөм. Кана машина. Режиссер өрдү да кандай как картаны ойноп жүргөн болчу режиссер өрдү да. Гараждағы машина. Ана! Шолдырам білетті үшін. Бір тұрған дедіңіз үшінші сағайсыз ба? Сен менің бір тұрғаным болғандығың үшін бұл жасады жасап жүресің. Егер сен орында башқа бір орғанды жақ жоқ болмақ. Сен қанша менің тапқан ташқанымды қартып. Сен сасытқы. Sen bizden iyi dersin. Ulan! Oldu mu sen? Kana maşına. Anı sat sana bu çocuğum. Bir peri kuşuk bana. Şunlar dege. Şunlar dege peri kuşuk bana. Okma ya. Şunlar dege peri kuşuk bana. Hayt ana. Şunlar dege peri kuşuk bana. Şunkar. Lazım. Hı? İyi görüşü. Milyon dolar telefon. Ne olsun? Milyon dolar. Milyon dolar mı? Evet. Milyon. Ha. Milyon metr kras kalmak mı uska? Bize min işte evi. Milyon dolar tavat atasın. Milyon metr kras kalmak mı? Milyon dolar emni kılsa olup bilesin mi? Milyon dolar. Birinci. 50 tonna. Gruntovka. 40 tonna şpaklovka. 40 min stük şpatil. Anan aşkana kras kalavusta. Ha, oha tura tura uska. Bu da. Lok palimom jetpe atkanda. Ne? Дала подбор красок кылгам. Аппарат алсак дегем да. Ойчой дос, кан Толик пакентинен иштеп жүрөбүз го. Ошондон эле алабыз да, акча короот эмне кыласың? А, базар жок го. Миң иштеп келет э. Мына 5 берчи. Дай бол эч. Иштейли. Ой.
dem saldırıp jatır kele. Kim mıktı perekopşik? Sen mıktı perekopşik? Kim maşınanı jedirip satap? Sen jedirip satasın. Valla, я думаю, мы увидимся с ней на съезде. Кандай сезе? Кандай сезе? Жакшы. Дай ич отурду. Ой, бул жешер батпай болду. Кичкене шешсе коркпайт да, ке артым көкөңүз. Таажы кичинекей жерден батпайт да. Рахмат эже. Салам. Машина надо? Да, машина нужна. А, как зовут тебя? Паскабек. Паскарбек? Паскалбек. А, меня Шумкарбек. Очень приятно, Шумкарбек. А, откуда родился ты? Из Нигерии. Нигерия? Да, Африка. Африка? Да. Твой родственник есть здесь? Мои родственники да, здесь? Да, он африканец тоже, вот видишь, он маленький. А, вот он? Да, да. Вот он твой родственник, да? Вот он мой родственник, да. Получается, мы все родственники. Мы все родственники? Да. Без проблем. Я тебе хорошую машину покажу. Хорошая, да? Пожалуйста, покажи мне хорошую машину. Пойдем. Вот эта машина. Вот эта машина? Да. А почему черно-белый? В Африке зебра же есть черно-белый? Да, есть. Вот, чтобы тебе ностальгия была. Черно-белый, зебра. Машина зебра называется. Машина зебра? Да. Прикольно, пойдет. Ассаламу алейкум. Кандай сиздер? Алейкум ассалам. Кандай сиздер? Ассаламу алейкум. Жакшы, жакшы. Ассаламу алейкум. Братан, Таластан болбойсуңар? Ии да, Таластан болом. Мен өзүңүздүкүлөрдү алыстан тааныштык. Мен да Таластан болом, братан. Кайсы жеринен? Кировкадан, братан. Алыстан карасам, мына картажды эле тапит этип келатсыңар го. Не, братан, степ керек болот ал. Койбой, бизге мындай чоңураак машина керек болотпу? Lexus 570. Фасол өткөн экен, братан. Быйыл сезон жакшы го? Все, все, болду, братан, жүрүңүз. Саламу алейкум. Алейкум ассалам. Че, машину продаешь? Да. Мне найдешь? Найдем, братан. Шума, рахмат. Пожалуйста, братан. Счастливо. Салам алейкум, икя. Сен ушунда өз жактан окшойсуң икя, ма? Сен Төлөйкөндөн болосуң икя? Яман ыйлуу учурап атырың деген. Жүр мага битте конкретный машинаңан көрсөткүн икя. Арзан-арзан бир машинаңан. Мен битте башка алып кетейин, а, досум. Жүр түшүп бересиңби? Скидка болобу икен? Болот. А жүр анда. Алдыга түш икен. Кет. Я у неё на поводке. Моя жизнь у неё в руках. Алло. Мен жумушта жүрөм. Авторынды табыз. Батырак сүйлө. Телефон. Алло.
Ого, зарядка сөйчөт аттым. Жанатан берди интернетте отурам. Автозарядка албай калыптын. Аз мунуку да өчөт аң. Батырак сүйлөп. Ба. Сабрасан. Жопер койсон, жеңеш тийшип атат мени. Сага да чалат. Чалат. Алло. Мен автордун барына чалып чыгасың ба эми? Аз барам, аз барам, жеткис берем азыр. Ооба, мына этирек чыкканда мына азыр тиги ооба, макул. Аз мына мен шумкарларга, балдарга бүт барын табыштап коюп, мен эрте барам үйгө. Чыдап турчу, мен көчөлү алып берип эдим мен. Сабыр кылсаң, сабырды болсоң, ооба, барып калам азыр. Жаман болсо. Коркконду эмес, шумкар, мен сыйлайын деп турам аялы кишини. Оо, турлу. Мен мына кылайын, эртерээк чыга берейин. Сен тиги балдар менен калган машинелердин баарын сатып, калгандарын, өтпөй калгандарын тиги автосалонго жеткизип койгула. Анан. Шашпай эметебиз, а? Хорошо? Хорошо. Давай. Тиги машинаны айдап чыгып көтөрөйүн. Эки үч чыгат да. Үч. Балдар да. Куплю Honda CR-V, Toyota Ipsum до 4400. 123 500. Кандайсыз? Оо, бай болуп иштей тапшырсыз. Карасам, сиз да касымчан, мен да касымчан. Авторнокта экөөбүз эле касымчанбыз го, эке. Кызыл цветке караганда жаңышага машина издеп жүргөн окшойсуз, а? Ага. Эми байке мындай да. Аял кишини билесиз да, сүзүп айдай, чийип алат, яма карма болот. Ама акчасы да кымбат да, андан көрө бизге бир жакшы машина көрсөтөйүн, точно эле ушундай. Жылы кайсы? Жылы 2011, 2014 болуш керек. Бирок кара. Эми аял киши кара цветти жакшы көрөт по-любомучу. Анан жуусаң да кир көтөрүмдү чаңдабайт дегендей. Көрүп көрбөйсүз байке, болсо көрөсүз да. Ошо эми муну просто братишка үйлөнүп аткан. Анан үйдөгүлөр сатып үй, сатып үй деп мен да как раз бүгүн бош ангой сатып үйүн деп чыгып калдыңыз. Негизи булар 11 турат байке, анан сизге арзан кылып берип атам срочно 7-ге. Сен карточка менен ала бересиңби? Оо, карточка мал мүлк любой менен ала бересиз байке. Кийин ыйкы-тыйкы жок. Жок. Мунун больничкасы менен модулятор жок байке, калган мар иштейт. Эркекче. Эркекче эле байке. Да. Все байке. Кеттикпи? Кардан сенби? Салам алейкум. Ооба, мен. Кечээ сага бирөө машина саттыбы? Кечээ сатты, мурда күнү сатты. Эртең сатат. Допустим, эмне болду? Кыскасы, ээси жок машина саттыбы сага? Бир мээси жок киши келип сатып кетти, ээси жок машинаны. Сага жакшынакай сүйлөп көрүңөр, татынакай жооп берсеңчи. Чоң кыз колуң алып козуңго дейм. Аябай тамаша көз жигит окшойсуң, э? Биринчи эреже. Салонго келгенде саламдаштыргыла. Биз дагы келебиз.
mi? Girer. Ama girer. Nasıl? Jakşı özün kanday? Ne, üylenmese kuşlu uyga elebiz pe? Ooba. Jakşı, jakşı. Sen küйөгө тээттигиндер эми кылган экенсиңер. Жакшы болуп тур бирок, а? Оо, бул эмне азамат экөө? Классташуу. Кар болдум. Жакшы, жакшы. Ты машина өттү. Өттү? Жакшы. Акча чогулду. Тойго даяр элебиз. Сен эмне даярсың да? Мен деле даярмын. Кстати, Шымкар туфлимди алмаштырып койш керек экен, а? Жүнчөй каяктан айтты? Бир билсең? Мына Азамат бекем септерлеп койду. Өптөп эле пихать эте албай аткан го, эмне мынча көп? Ойчу, нормально эле. Чай ичесиңби? Оо, питание, питание. Питание. Кайра эле ачка келдиңби, Шымкар? Өзүң ачка келдиң го. Эртең тиги Шакегим барып сүйлөшүп келели, ЗАГСты сүйлөшөлү, көйнөгүңдү сүйлөшөлү. Макул, барып келели. Уламбай келбосо сүйлөшүп койдум, карташтычы, чыгып берем деп. Анан тиги Азока айтайын, айперин бер деп айтып. Эгер бир билсе аны буктуп, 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 бырыштырып, тырыштырып туруп. Шымкар антып пе, дагы сенин кайнаган болот дейм. Ошентип байкем жокто кыйын болуп каласың, а? Байкем бар деп ошон чыкпай каласың го. Кимден? Азоктонбу? Эми мен просто сыйлайм ал кишини, эмнесинен коркуп койдум. Ой, байкемдер келип калган го. Эрте келмек беле? Эмне коркуп атасың? Жана эле айтам деп атпадың беле? Даярданып айтпакмын да, айткам. Шымкар ал жактан кирет да. Сен чыгып алаксып турчу. Ой, келип калдыңызбы? Келин сабап алайын. Шыпыңдап калгансың го, чыта. Айпер, могу зарядканы башын көрдүңбү? Жок. Эртең менен бирөө терезе койгон. Азат беке, ал тиги кирешти окшойт. Кирешке койдук. Биздин үйдөчү, бирөө зарядканы башын жейт да, кай эле жетипкей жүрөт ушучу. Жоготуп эле таппай эле жүрөт анын баарынчы. Жок бекен, э? Сен эртең менен көтөрүп жүрбөдүң беле, терезе кой атпадың беле сен. Же тет терезе койдуң ба? Айпер, ушул зарядканын башы серек өзүнөн башка эч ким деле колдонбойт да. Дайын турак жерге коюп койчу. Таппай эле жүрөсүз жүдөп кал. Жеңеңди билесиң да, кызганчак аз чалып баштайт. Жеттимби, жеткен жоксуң деп. Анан мага чалат, сага чалат, анан кийин кошунага чалат. Анан телефонду өчүп болуп калса, анан өлдүк экөөбүз тең. Айпери, эстеди мен анын точно могу шкафка койгом. Таптым. О, мындай эми шашпай чай ичсек болот. Жеңим чалып баштап атты. Эй, эмне бирөө келди үйгө? Гүлзада келген и. Кайсына подружкаң го, классташың? Ооба. Ал Россияда эмес беле? Ал келген болчу да, тиги депорт болуп келбедиби? Эми Россиядагыларга кыйын эле башкы биздин мекендештергечи. Же аларга эч ким жардам бербейт нормально. Мекенинде иштеп жүрүшөт тиякта. Чачка да? Чач. Чач. Чачынан тартып, киттин баласына сабаптыр. Чачын өзүм алдырып салдым. Азамат. Идет. Тас кайда? Тас.
tokmak çap, kavurga sınıp, kogal alıp, üyünde jatat. Esime yazırıptır. Bandağa gelmeyim de. Kandayım? Şef, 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 şef. Kengisinde tatıklı baldar alağız. Ağlamaylar. Ağlamaylar. Uşun çalavayı cürüp bir biri kuşluğa almak. Ya Azim. Oo. Yeresin. Düğün özünde. Malerşiklerimi kuzak işten çempen atı. Ne? Ne kız kaçırmak mı zey? Bitti mi? E bırak kız sulay versin dayına. 24 saat verip. O zaman 24 saat peşinde. Bitti bol boy alan bir maşlanı. Kukula canına lala kıl çıkartık. Şuma bırakın ayıkalı. Kaçırmak mı zey? Utmak kız kodey. Kene işini utmak mı zey? Altın medal alıp gelsek caman mı? E cakşı da. Sonunda dur. E bırak anı yük yemek bile altın medal. Satı yemek mi ben? O kaç kaç ana Tolipayken padbor kraskasında aparat alı olmak yemiz ha? O ana. Ne? O zaman biz de kraska var. Rupovka, şpatlovka anantına padborgın aparat bol kola. O? Pazarlı tap et. Ey! O zaman biz de bağırı oturma ya. Ve son olma okey. E? Son bol kola okey bağırı olsun. Жакшы. А, Шумкар, бул дей сен кече сөйлөшүп аткан машина эми? Оо, кечеки машинаны алып койгон. Бермейм эле, бербейм дейт. Ой, берди го, толбодун. Канчага берди ошондо? Арзан эле, ошондо суроо деп эле. Жакшы экен, ичи да жакшы экен эле. Карасаң, карасаң. Вышла из машины, пацаны. Руки за спину. Спецназ. Не улучшат? Подстава, говоришь? Это что такое? Жөнле предложение кылбайбы? Мушунун печи эмне болуп калган? Кечээ да предложение бүгүн таң атпай предложение болду. Эми бул романтика да, Шумкар. Каякта романтика? Эркекпи, эркектей болбойбу? Сүйөм, сүйөм, тиесиңби, тием. Төрөйсүң, төрөйм. Я катуу, катуу, азыркы молодёжь катуу. Базары жок. Я карасаң, мондо шоу программа менен предложение кылышат. Билбейм, силердики кандай, менин аялым өзү эле келген. Кел кол чаап кой эле. Жок. Кел ойно, ыргыт.
Булардын хотя бы фантазиясы иштейт сага караганда. Ага чай. Ал чай машинаңды. Так мило. Это сюрприз, да? Мына фантазияң сеники деле иштеп турбайбы? Э. Артка отурам да? Ага отурасың, э, бул биздин машинабыз, ай. Çaçın ıskat gelin mi Cigit? Başından tavuk koy. Berten çalavuz. Hayda. Даярданып тур, булар деле. Бирок слабыйрак болуп калып турду. Эмне? Молодёжь кол чап койду буларга деле. Бактылуу болсун. Ха, меники. Даши. 4-1 слабый. Аллаху акбар. Пайгамбар салихсаламдан İman деген бул эмне деп сурашканда, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям жооп берди: "İman бул сабыр" деди. İmandын жарымы бул сабыр, калган жарымы бул шүгүрчүлүк деп. Ошондуктан сабырда болуш керек, анан шүгүрлүккөн деп иш керек экен. Куранда Аллах Таала "Мен сабырдылар менен биргем" деп айтып жатат. Ошондуктан биз да кыргыз элине киресиңер да, сабырдын түбү сары алтын деп айтып коет. Ошентип бүгүн сабырдуулук темасын сабакты өттүк. Сабырдуулук жөнүндө ким эмнени билди, кандай суроолоруңар бар, ким жооп берет? Кел, кел, Шумкар. Вообще, вообще, вообще. Кел, кел, Шумкар. Брачка жылуусу так. Биз жака келчи маселе. Ассалам алейкум. Бүгүн допчансың. Sonun ne oldu? Kanaşoy değil mi bugün? Bir yaşlı günü oluşuyor. Cikler, bu Şumkar Bakener. Şumkar Bakener biz de işte ettik Cumhur'da. Mıhtı satıcı. Ağası göre yine sötte ettik bugün. Ben illerge buna savurduk çöne savuk ettik. Sen de bir ağa katar bir sonu bir iki söz ayıp koyuyuz mu? Hoşu. Allah da Allah'ım savurdular ben bulam deptir. Azamat pek ayvayı savurdu da ne güzel. Ötkünde üye örtüm kötüsü de ayvayı savurdu oldu. Машинасын канча чийдим, ага да сабырдуу болду. Эми машина ал темирде. Итим бошоп кетип тиштеп алган. Ага да сабырдуу болду. Анан өткөндө бир левый машина алба деген, ошону алып алган, ага да сабырдуу болду. Ошо машинанын тиги айынан айперни бирөөлөр урдап кетишти, ага да сабырдуу болуп, убактысын бөлүшүлөр менен отурат. Ла илаха илляллах Мухаммадур Расулуллах, ла илаха илляллах Мухаммадур Расулуллах. Бүгүн сабырдуулук сабагы бүттү. Жүрчешке чыгып сүйлөшөлү. Жак эле отуруп эле. Сабак бүттү. Мен айттым беле? Эскерттим беле мен сага? Сабыр азамат айтам э. Сабыр, сабыр. Сабыр кыламы? Машалла. Таксыр жолдон качы. Сабыр кыл тууганым, сабыр. Төкпөй чачпай айтып бересиң азыр. Өткөндө левый машиначы. Кандай чай ичесиң? Көк пү чыгарабы? Көк чай. Көк чай үйдө болсо куюп беремби? Негизи көк чай пайдалуу болот. Эң пайдалуу болсо базардан сатып келип кой үйгө, анан куюп берип турам. Сүйлөнбөй эле койсоң. Сүйлө. Эмне дудук белем? Бар чык. Чык дебесең деле барып ачам. Жасар. Жасар. Тиги Өмүр Сапбайке шакташайбы? Ооба. Жасар жеткен. Кирбесиң бе? Кирип алгыла. Ти. Как раз чай ичип отканбыз. Жүргүлө чай ичип. Жок, жок, жай. Шашотту эле. Шашот. Шашотпайсыңбы? Биз биякта эле сүйлөшүп алалы да Өмүр Сапбай. Чай ичип отурсак эмне? Өмүр Сак. Ай Өмүш. Эмне болду? Сага келиптир. Чай ичип отурсаң болот.
Assalamu alaykum. Aleykum salam. Kandaysız beke? Gelgile. Tige ötkende yeni men maşina alıp kettirdiz tige ayalıma dep. Anan oşol maşina boyunca geldiñ de. Jakta. Kaysı maşina? Taŋ göre. Sene közü yubileyge de bir maşina alıp koydum bile. Yubileydin ötüp ketkende kançı boldu? Emi ötüp ketkendiği üçün dep. Em sürprizi buzdun ardı jigittere. Aa, kifaya. Sen балдарга чай даярдачы, азыр кирип сүйлөшөбүз. Барабай. Качан токтотосуң ушундай сюрпризтериңди? Эй, кылбай барбай. Эмне болду? Эй, буга эмес, экинчисине болчу. Аа, эки аялыңыз барбы? Аа, кечиресиз тиги биз бирөө менен эптеп жашап атабыз. Экөө менен жан кыйын экен сан. Эй, угуп калса башты жылат. Албут неме? Эмне? Албут? Анда бул жеңеске машина алып берип коюсуп анда. Мен жок эй, түгө жерим. Мунун машинасы көп. Ким жаңа? Эмне болгон машина? Жакшы машина, арзан, идеал, соска. Канча турат? 15 000 доллар турат. Хоче. Өткөндөн жети келе бербедим эле. Мунун 15 болуп кетет. Жаңа тиги сюрприз. Адам жарга такаган балдар кезгир го. Эм ан буга айтыңыз, мен дейшем деп айтам. Чыгып турлачы сан, акчаңар бер. Эшти какпай бе, зорлук басмага. Кечирсиз бе? Чыккыла. Эм түшүнүп атпайм, барам да, барам. Чыдап турчу. О, нормально алтын береш өтүп бечи. Болду, всё. Ага. Давай. Я уже жеңешен чалба десеңер болой. Мына машинан сатып алып чыктым. Акчасы. Анын экинчи аялынын адресин алып чыктым. Шантаж болот, буга да машинаңды сатып бердиң, э? Шакал эмес мы? Шакал. Шакал менен Шункар канча айтам? Шункар. Шакал менен Шункар эки айырма бар да. Такси чакыр да. Кат. Чакырласаң? Качанчы квартира? 27. Кто там? Слава тебе. Жазгулеже бар бы? Что? Ну, жазгулеже видео-видео тас. А, на кыргызском не понимаете? Нет, не понимаю. А, жазгулеже дома? Какая жазгулеже? Ну, жена Өмүрзакова эле? Өмүрзак. Өмүрзак. А, Өмүрзака? Да. Жанна. Да, Жанна, Жанна. Жанна. Это я, Жанна. Вы жена Өмүрзакова эки, что ли? Ну, типа да. А мне не дашку. Что? Не, ничего, нормально это. Ну, насчет машины он не звонил вам? А, да, он мне звонил насчет машины. Вам надо ее показать, да? Да, да, да. Только она сейчас на паркинге. Давайте я переоденусь и спущусь, хорошо? Хорошо, хорошо. Ну вот, машина. Вот это? Да. Шуру? Она же была черная, вот, боковые на тонировке. А, которую он ко мне подарил? О, да, вот, черный же. Так она была такой стрёмной. Слава богу, у меня есть парень, который поменял мне машину. Подождите, у вас еще и парень есть? Да, а что? Это что получается тогда? Парень и Өмүрзакова. Жигите да бар экен, көзү да бар экен. Мен оны просто спортсмендерге саткам вот розовый. Ладно, это, давай. А где вот черная машина? Ну я же говорю, ее поменяли. Розовую дали мне, а черную забрали. Как раз они сегодня будут ее кому-то дарить из друзей. Там мероприятие одно. Хотите, я вас тоже туда отведу? А, давай. Давай, давай. Бүгүн баардыгыбыздын чогулуп турган себебибиз Азиянын көп жолку чемпиону Эмирбек уулу Нурлан байкебиз. Кудай буйурса, Токиого Олимпиадага аттанганы турат, ошону майрамдап отурабыз. Кол чаап койсоңуздар бир. Эң сонун Каракалач байкелер, Каракалач мынакей Кыргызстанда патриоттор көбөйүп атат. Караңыздарчы, стол үстүн караңыздарчы, бир дагы ичимдик жок. Мынакей сиздердей жаштар турганда Кыргызстан өнүгөт. Алга Кыргызстан! Ура! Келиңиз эми сөздү Рамазан деген жигитке берели. Келиңиз Рамазан байке. Рамазан байке, келиңиз, сүйлөп коюңуз сиз. Микрофон сизде. А,
Касат, делай. Нури, дозым, кутуктай мен сени. Красавчиксин, брат. Эм ушин келе алтынан эле жүрөр. Кыргызстан желегин көтөр, брат. Бизде мен аябай кубанычтабыз сендей, доско. Оо, эми биздин атыбыздан, достордун атынан бизден кара жорго, брат, сага. Эмне, сен унааларын толтурайын буну бир паркингдин арасына кошуп, анча мынча ишке жаратайын, доска. Болчалар, достордун атынан автомобиль! Кечиңиздер көңүлдүү уласын, командыңыздар дам болсун. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Кандай жашты? Оо, тынчтыгы эле. Устар, эмне катысыңбы? Эмне болду? Жигиттер, оо, оо, оо. Кодопиш, алды кашын кырып жатайм. Кандай кодопиш? Кандай кодопиш? Кодопиш, модопиш, койтурма ака, хорошо? Мен ата сүйлөшөт мен киши менен. Красавчик киши менен сүйлө. Сен кодопиш дебей кал. Туруп турма аякта. Кечесин, кечесин. Мен бул кишине баягы манай чөгүп аткан кезде азыр баягы маселелер болуп аткан. Кыскасы. Не болуп атат да? Биз жана силердеги машинаны алып кетели деп келдик. Биздин машина болчу. Кара машинабы? И, ошол машинанчы. Бирок жөн эле алып кетпейбиз. Акча кошуп үстүнө төлөп берген. Мына 15 000 доллар бердик, алып кеттик. Болдубу? 15 000 баксбы? Оо да. А биз казыр. Акталабы? И. Чечүүчү маселе азыр чечем. Чечесиз да? Оо. Өзөбүз чечип келсе. Дайчо годо, годо модо деген жөн турбайсың киштинде. Сүйлөшөт экен. Сабыр кыл да киштинде. Эй, жигиттер, жигиттер, жигиттер. Мында ойлосочу, Нури браттыкы чы, роднойдуку. Машиналары толтура экен, тулпарлары толтура экен. Андан көрө доске, бул машинанын ордуна сага 12800 доллар акча менен тапталат. Машинаны берип кой доске. Не болду, чечилди? Чечилди, брат. Качан акчаны бербейсиңби? Азыр берилиби? Оо, азыр. Машинанын күлчү канча? Машинанын күлчү менде. Өткөндөгү подвалдагы перекупчик ушу да. Жана силерди сабаган перекупчик ушубу? Таап атасыңбы мени? Ушу да, ушу. Жок, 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 жок. Расына расбы? Давай. Жок, жок. Өзүк чеччи. Реванш! Кеттик жигиттер! Делай! Амы? Стет хамсың го? Анда өзің тамда, расына рас. Тәтті, братчика, сен бері шықсаң. Менде доогу. Да жеңил отом. Жок, туалетке. Жигиттер, бол жетчет. Кечиресиңер. Каяка эле ортобуз биз? Бизден кеткен жокко, кимден кетти? Тигилерден кетпедиби азыр? Сабыр кыл, сабыр кыйгырбачы. Машинаны табабызбы же жүрө беребизби? Мушту менен эчтесе чечилбейт шуңар. Кайпер кимсизге? Мен иштечке, коту чыкырбачы. Карындашым менен. Карындашыңыз болсо баспайсызбы анда? Коту жеңген чалып сүйлөшө алайчы, кыйгырбай турчу. Каякта жеген, каякта жеген, корккондор чыштагылачы азыр болбойт экен. Коркпой эле мен аял кишини сыйлаш керек деп атам. Аял кишини сыйлаш керек, мен сүйлөшө алайын, сен барып тур тияка. Баса берчи деп, артыңан барып калама. Нерв болбо, сабырдуу болчу кишине. Алло. Кепкене дей болол, жаман корку экен аялы. Азыр айтып берим. Отур ашыксыңдар, бол, кол аккач, бол. Бол, бол, аккачтан, бол.
Оля, неге? Кимен чалуда. Кайта жегенге? А телефон алмасаң көкөстү башын суу атам. Алло? Чем арман не бар? Экран менен чоюп эртең менен чейин жазат койсо болот, э? Экран менен чоюп эртең менен чейин бүтүрсө болот. Сен айна болдуңсун ба? Сен айна, эй. Эй, мен айттым беле айга бирдеге болот деп. Я! Мен айттым эле ушундай болот деп айттым беле мен сага. Сен жумушка келгенден бери бала келди сен менен кошочу. Сен жумушка келгенден баштап. Эй, ушул күнгө чейин, э, бир нерсе үстө чыгып жүрөсүң. Кылба дегенди кыласың, кыл дегенди кылбайсың. Эй, айттым эле ушундай болот. Шымкар минтпе десем. Карындашым айпен тилердин колунда жанат азырчы. Эртең ал менен бирдерсе болсо, ким жооп берет? Ким жооп берет? Я ал менин жалгыз карындашым. Азамат байке ручту тактыңыз, истеп кандай болом? Мына истеп кылам. Ушул истеп кылам. Өзүң кылган нерсени өзүң аян ачасың. Эртең кечейин могу машинени түстөп коем. Эшиктер. Эртең менен онго чейин бүтүрсө болочу. Кандай онго чейин айтып бүтүп эле. Даже бир айда бүттү. Эй, доска, мен дос болом да, точно ушундай машина бар да. Эртең ошону эле берели, муну шашпай бүтүрө берем деп. Чалам да ошого. Ошентип эле. Капотун аччы. Аккумуляторду ажырат. Аччы. Ази. Эмне? Кайсы? Эмен шкифиби? Он 12. 12-чи күнүш берчи. 12 болбол. Мен карбачып. Карба. Эй, носке. Муу железин алтын экен. Алтын? Алтын. Жоой алтын эмес бесин. Бизин. Ол чын алтын экен. Эмне болгон? Эмне катабы? Катабы? Эч ким айтпай эле акырын катабы. Айрым айрым ыстан болу. Давай, давай, давай. Катып кол, э?
Kanay peri. Kanalıyım. Kanay peri. Şımkardayın sensin be. Ben. Cigitlerimde kaynak koydun mu? Tekşerdik. Biz maçta mesken. Kanday bizdin maçta mesken. Uşun alvan mı öyle başında silerdin? E, biz maçta mesken. Zapçaçları altından cas alıp çeydirdik. Stop! Anın barını ne kaytadınız? Şu müzik bu. Düş beri. Welcome. Düş beri. Tohtuğla. Tohtuğla. Azıcık bağırıp söylüyoruz. Geç sülüşürüz. Canlı meselerde video ortaklattan ayağını çaldı o. Ayağını ben zıbros kutu aldım. Emi alı ekleyici telefonu kutuladı. Ayağını bulacak açarsa bağırıp söylüyoruz. Oşundan kıymında bana. Şokar çoğu taftan atan. Sen dayarsın her bölgün. İyi. Bu uçun kurga sal. Varız alıp aldın mı? Alıp kalıp et benim gülüyorsun. Ölüm olsun işte. Hep benim congoy, congoy. Ayıp verin alıp gelgele. Alıp gelgele. Ber, ber gel. Ay ber gel oğay gel. Korkma. Korkma deyim bu. Bu jarılbayt, bu mulaş. Kim bu? Kim? Jarılat. Bilip kaldı, bilip kaldı. Kızını alıp getkile. Ay ber gel çoka. Azan peki. Dos. Bu. Stop, stop. Yeah!
Чупа-чупс. Акрын. Кабель заңы чыгып кетти. Шумкар какта? Өзүң начар эле шумкарды сойсуң. Өзүң кандайсың? Жакшысыңбы? Иштериң урган жок болуп? Жок. Шумкарды сурап шуңго. Мен айтпадым беле шумкар жөнүндө. Мына шумкарды элдин барын алдап сатып атып, документтерин барын подделка кылып, мыйзам бузуп отуп, мына камалып кетти шумкар деген. Жоқ, Азатбайке. Шымқарандай бала емес. Бұның барына мен күнөлімін. Аның месін жеватып, мені алдаватып, машинелеріңді сатыватып, ұшында алып қалды. Мен аның күтем, Азатбайке. Емін, 10 жыл отырса, 10 жыл күтесің. 10 жыл отырса, 10 жыл күтем. 20 жыл отырса, 20 жыл күтем. Кайдан билесиң эми ал сени сүйөт, кайдан билесиң ал сени жакшы көрөт, кайдан билесиң ал жакшы бала экенин? Азатбайке, мен Шумкарды жакшы билем. Ал жакшы эле бала. Мунун баарына мен эле күнөөлүүмүн. Анан ушунун баарын тетинде алдап салдап жанантып отурбай эле келип менен келип колумду сурабайт беле? Батамды бермекмин. Макул.
20 жыл күтүп керек жок, 6 кошуна палатада жатат. 5 күндөн чыгат. Чиселе. Эме. Жылмаясың го, дароо өзгөрөсүң го, жан кирип кетти го мына. Рахмат Азанбайке. Мына өзүмдү кара. Анан эшикке чыгып көбүрөөк сейилде таза болгон макулбу? Макул. Эртерээк бассам эмне болот? Мына шукар кылып кулайт. Қандайсың? Жақсы. Жүректен 1 сантиметр өйдеу тиіп тұрок. Кечіне болғанда кете бермей екенсіңді. Құдай сақтап тұр. Айперің не болды? Айперің палатасынан шықтым азырлы. Докторлармен сөйлештім. Айперің мұнан ары бұты баспайды деді. Қандай баспайды? Омурткасынан катуу жаракат алыптыр. Эки уту баспайт, иштебейт деди. Майып болуп калды. Ушунун баары сенин айыгың. Мен сага айткам ушундай болот деп. Бул да Кудайдын сыноосу. Ого, мен туура эмес кылдым. Ого, мен элди алдым. Бирок жакшы көрөм мен Айперин. Мен деле оюм жакшы болчу, эл кыздары той берели деп. Силер ар кайсы балдардын сүрөтүн жиберип бергенде ичиме жаман болчумун бирөө көрсө алабы деп. Мына эми эми дегенде ушу окуялары. Түштөн кийин кейгенде эмне? Болду да уже. Эч курч жазам деп. Айпер менен жалгыз карындашым болсо, мен аны кичинекей кезинен бери өзүм өстүрсөм, чоңойтсом, мен деле Айперимдей жакшынакай күйөөгө тийсейин, бактылуу болсун күйөөсү менен. Кичинекей кезинде кыйынчылык менен жашады, чоңойгондо жок дедим, өзү бактылуу жашасын дедим да мен делечи. Түшүндүм, мен көп нерсени түшүндүм, туура эмес кылдым. Кудай балким ошон үчүн сыноо берип атат. Кечирип коюңуз Азанбек. Өзүм көтөрүп багам Айперимди. Эркекче сөз берем Азанбек. Колума көтөрүп багам дечи. Оо. Бактылуу бол анда. Мына Айперин алып чыгып көтөрөйүн да. Айперге платье тандаш керек. Чыгам эле. Туфли тандаш керек. Бактылуу бол. Алейкум ассалам. Азбек кайкайдайын. Үйгө айдай ала, үйгө барып жатып эс албаса. Чачып кеттим жага. Проблемалар бүттү окшойт. Айтып өрбөйсүң, эмне болуп кетти? Тиги бокска масштаб келбедиң эле, оңго чейин бүтүрүп койгула деп. Ал аябай болбой калып турду, оңго чейин бүтө албайбыз деп анан. Ошого окшош машина бар экен да Азимдин досунда. Анан? Ошону бергенбизби силерге? Анан? Анан капотун ачып, аккумулятордун ажыратып кол десек моуну табалдык. Моуну табалдык Азамат беке, могу железин алтын. Көрсө могу проблеманын баары ушундан болуп аткан экен да. Берчи.
Байды окшойт. Алтын кен кайда билдиңер муну? Текшерттик. Анан башында эле айтпайтпыңер аны? Башында эле айтал дедик, ама айзым да сатып эле деген кантип сатмак элек, Азатбек айтыш керек деп алып келдим. Өшөкөл качан ошондой? Эй. Мен бир жерин чыгарып калдыңар да? Жок. Э кийинген эле башкача болуп турбайбы? Ким машинасы мо? Салондогу эле машина. Салондо. Ачыгын айткыла, ким машинасы деп атам? Азатбек салондогу машина бул. Мен кармачы. Акырын турула жеңер чалып сүйлөшүп алайын. Алло? Азаматик, кандай? Эмне үнүң башкача чыгып калган? Оорутасыңбы? Сенин аялың бизде. Алтынды алып кел. Акча колдун кири, алгын досун билип, алдап тапкан акча бир жериңди кететилип, калса сенин оюң, жашоо чындап оюң, ойнойсуң баары бир карманыңды өмүр бою. Уруштар болот биздин турмушта толо. Унутпа, бирок бул жашоодо баары конок. Ачуу кезде болуп калат бир жарым толок. Алипеде гитар бия чын жашоодо жомок. Сомдун артынан чуркап сен айрылбаган достом. Билгин урматтабайт элдер сараң келген достук. Достор керек сага сени ого Канда тосқон, жақшылықта бары жақын айтып қойы тостын. Жамандық башыңа түшкенде жардамсыз тілек. Андай учурларды сезгендер сөзімді білет. Өтсе дағы өмір шамы еч өчпөсін жүрек. Білем бары жақшы болып деген ойды жүрім. Ұмыдайым жолға жолын тапсын балдар. Жаш дерте алба, азайбасын сандар. Қимылдағын албай, қайлыға башың салбай. Өтші қалса шамдарың, емен башқа жамбай. Қиналғандасың ба? Көңіл бұрмасыңға, екі жүзді қылба. Жашағын сен чында. Ақиқатты ойно, ақыретті ойло. Бұттарың жоқ болса дағы әділетті сойло. Себебі өмір қайталоғына байт екен. Жаратқан сені екі жолысына байт екен. Бір әлі мүмкіншілік, бір әлі лайф жетет. Қолдан болсаң аны тыққан сенден қайып кетет. Ар бір күн толтыра жолдорды саға ачып берет. Тұқтап жатсаң ачып кетет, тырысыңды шашып кетет. Көздеріңді ашқын жетет, қатаңды қайталаба. Қаласын қайтар албай, жалғыз сен айталада. Жатарға жай таба албай, түгөнүп чай чамадай. Өзіңді өзің башкар, жардам бербей тамада. Жамандық башыңа түшкөндө жардамсыз тілек. Андай учурларды сезгендер сөзімді білет. Өтсө дағы өмір шамы.